Казан федералдык университетинин делегациясы Ош мамлекеттик педагогикалык университетине иш сапары менен келишти. Иш сапардын алгачкы күнүндө КФУнун Елабуга институтунун ректору Елена Мирзан менен бирге өкүлдөр Олеся Геннадиевна, Кристина Маврикованы окуу жайдын жетекчилиги кабыл алып, кызматташууну арттыруу багытында сүйлөшүүлөр жүргөн соң, университеттин жалпы базасы менен тааныштырды. Коноктор жыйындар залында профессордук окутуучулук курам менен таанышып, университет тууралуу кенен маалымат алуу менен эркин маек курушту. Мерзин Елена Ефимовна, директор Елабужского института Казанского федерального университета. Аны улай Кербен этнографиялык ансамбли тарабынан эки улуттун достугун чагылдырган концерттик программага күбө болушту. Елабуга институтунун ректору Елена Мерзен ОшМПУнун жамааты абдан жылуу кабыл алганын жана алдыдагы күтүлүүчү иштер боюнча өз пикирин билдирип өттү. Вы знаете, вообще дружба наша началась в Биздин кызматташтык бир топ жылдан бери уланып келүүдө. Соңку жылдары бир топ программаларды биргеликте ишке ашырып, жакындан тажрыйба алмашып жатабыз. Учурда биз университеттин окутуучуларынын чоң тобун квалификациясын жогорулатуу курсуна кабыл алууга даярдоодобуз. Эң негизги максат: биз биргелешкен билим берүү программаларын ишке ашырууну макулдашып, ОшМПУнун бүтүрүүчүлөрүнө Елабуга институтуна магистратурага тапшырууга жана абитуриенттерге окууга мүмкүнчүлүк жаратып берүү болуп саналат. Биз бүгүн окуу жайга келип, улуттук каада салттарга, маданиятка, тилге, адабиятка, искусствого болгон сый мамилеңиздерди көрүп, чынында суктандык. Бул азыркы заманбап дүйнөдө жетишсиз болуп келет. Албетте, жаратылышы абдан кооз, элдери меймандос, бизди абдан жакшы тосуп алышты. Ваши замечательные люди, какие уважительные, замечательно нас встретили. Жолугушуунун экинчи бөлүгү семинар өтүү менен уланды. Мында Елена Мерзан КФУ тууралуу баяндама жасап, окутуучуларга педагогикалык багытта тренинг өтүп, катышуучуларга сертификаттарды тапшырды. Мындан ары өкүлдөр ОшМПУнун окутуучулары менен бирге Ош облусунун райондорунда мектеп мугалимдарине семинарларды өтүп келишмекчи. Эскерте кетсек, 2021-жылдын 19-октябрында ОшМПУнун ректору Бекмырза Зоев Казан федералдык университетинин өкүлдөрүн кабыл алып, бирге кызматташуу үчүн келишимге кол коюшкан. 2022-жылдын январь айында Бекмырза Зоев жана Турсун Субанов Казан федералдык университетине жумушчу сапары менен барып келишкен. Натыйжада эки окуу жай ортосунда тажрыйба алмашуу жүрүп, илимий конференцияларды уюштуруп, окутуучулардын квалификациясын жогорулатуу, абитуриенттерди, магистрлерди кабыл алып, билим чөйрөсүн кеңейтүү өңүтүндө иштер аткарылат. Кулпунай Мамасалиева, Эрнест Жаныбеков, ОшМПУ жаңылыктары.